Кээ бир адамдар, кечээ мага бир эркек баягы бирөө СМС жазып жөнөтүп бериптир, үч төрт жолу жазып жөнөттү: «Силер адашкансыңар, силер дейт саткынсыңар, биз сатасыңар, биз Куран Каримге ошентип амал кылабыз, Шейх Альбертиктен окуйбуз, а силердин имамдарыңар дейт, биз ошентип окусак, бизди милицияларга сатып берет, анан силер байкушсуңар». Мага жазышты, каттар сакталды эле. Анан кийин айтат эме деп: «Намазды туура үйрөнө албайсыңарбы?» деген болсо. Анан мен айттым: «Ага хидаятты жазып бердим». Анан дагы жазды. Анан телефон чалып түшүндүрөт, телефон алып, ошол жерде токтотуп койду каттардын баардыгын. Көп адамдар ушинтип түшүнөт, ошол эле Шейх Альбанинин акыйкатты билип, калгандар билбейт депчи. Абу Ханифадан бери канча заман өтсө, ар бир замандын аалымы жөн эле ээрчий бербестен, уга турган жерин, укпай турган жерин кайтарат. Деги эле бизде, шариятыбызда бирөөнү ушундай көр ээрчип кеткен жок. Эгер илим жете турган болсо, Абу Ханифанын өзүн Абу Юсуф канча сөзүн кайтарган, имам Мухаммад канчасын, имам Зуфар кайтарган. Заман заман келип, Ибн Умам, анын аркасынан кийин кайтарып отурушат да. Бирин бири редакцияланган мазхаб. Бул сенин сөзүң айтылгандай сразу эле кирип калган мазхаб эмес. Анан сени шейхиң айтып койгон болсо эле, сен сразу капа болуп кетесиң, сен ошондон кыйын билесиң. Туура, мен андан кыйын билбешим мүмкүн, бирок андан точно андан кыйын билгендер мектептерде окуп атам. Маселе бар да биякта. Дин деген бир күндө эле чыгып калган мороженое эмес да, сен уйутуп койсоң, мороженое болот. Бул бир тамгадан кошулуп, кошулуп, кошулуп келе турган маселе. Бул манхаж. Азыр бирөөнү алдай албайсың. Сен өзүңдү алдап атасың да, Альбанидики деле, биздики эле туура, башка эч кимдики туура эмес деп. Сен ойлоп атасың, Бухари менен Муслим менен алам, бүтүп калган деп. Жок, андай эмес. Тынбак тагынчалык эле нерсе бар. Имам Бухари өзү айтат: «Мен 200 000 даиф хадис, 100 000 сахих хадис билем», — дейт. «Бирок адамдар зеригип окубай койбосун деп, ошонун ичинен мен 4000ге жакын хадисти гана киргиздим», — дейт. Бухариде 4000 бирдеке эле хадис бар. Демек, имам Бухаринин өзүнүн билген хадистеринен бул жакта дагы 96 000 сахих хадис, 200 000 даиф хадис калды. Сен дагы эмнени сүйлөп атасың? Бухариге оңдоп ал деп. Эгерде Бухари ар бир адам карап оңдой турган китеп жазган эмес, Бухари мухаддистерге китеп жазып берген. Шейх Альбанинин китебине окшойт. Шейх Альбани дагы сага жазып берген эмес, мухаддистер жазган китеби. Силсилата хадис даифа, силсилата хадис сахиха. Баарыбыз окуганбыз, элдин баары эле билет. Бирок окуганыңдын баарын айта берсең, анда сен анда кандай адам болосуң? Алымдар айтышат: эгерде бир адам уламалардын ихтилаф маселесине, талаш маселесине баш какпаса, бул адам алым боло албайт деп. Өмүр бою бир мазхабты гана окуп, ошондон чыкпай окуп келаткан болсо илимде, анда бул адам алым боло албайт. Себеби мында салыштыруу деген сезим жок болот. Үч мазхаб, төрт мазхабты окуп, ошон үчүн өзүңүн мазхабыңды окуп, ошолорго мукарана кылып, анан өзүңүн мазхабыңды айтып бере турган болсоң, ошондо гана таасың ажыратылат. Ошентип, кимдеги уламалардын ихтилаф маселесине баш какпаса, лам ясир алиман, алым боло албайт дейт. Ошон үчүн биздин китептер ушинтип айтат да: биринчи Мухтасар окуйсуң же Кудури окуйсуң, же Канзда каяк окуйсуң, мында мазхабтагы бир эле маселе айтылат, мындай, мындай, мындай деп. Анан экинчи баскыч жеткенде Шархил Вихай окуйсуң, анда мазхабтын ичиндеги талаш маселе айтылат, эки маселе, мындай деген бар, мындай деген бар деп. Анан үчүнчү баскычка жеткенде, Хидаяга жеткенде, дүйнөнүн баары ачылып кетет. Малик мынтип айткан, Шафи мынтип айткан. Мен таң калып айтат элем: бул ханафи мазхаб болсо, Хидая, Шафи эмне кылат бул жерде, Малик эмне кылат деп таң калат элем. Айтпай эле койбой ушуларды, китеп узарып кетти деп кыжалат боло көрсө, ал ошондой манхаж экен да, адам тарбиялай турган экен а деп анан түшүнүп ал жөнүндө. Ошон үчүн бизде китеп окуганда биринчи сөзсүз муну окуйсуң, экинчи муну окуйсуң, үчүнчү муну окуйсуң дейт. Кудай ошол китептерди окуганга жеткирсең, иншалла. Биз окуп аткан жанагы Мухтасарыбыз биринчи баскычтагы китеп.